Эң биринчиден кош келипсиздер. Аймактык чек-ара кызматташтыгын жана чектеш мамлекеттер менен достук алакасын бекемдөө максатында мамлекеттик чек-ара кызматы кичи футболдук мелдеш өткөрдү. Чек-ара кызматташтыгы спорттук биримдик ураанынын астында өткөрүлгөн иш-чара Кыргызстан, Өзбекстан жана Тажикстан өлкөлөрүнүн ортосунда уюштурулду. Мамлекеттик чек-ара кызмат өкүлчүлүгүнүн кызматташтыгын арттыруу максатында уюштурулган. Сегодняшняя встреча, сегодняшний турнир. Бүгүнкү жолугушуу, бүгүнкү мелдеш баарыбыз чогулуп бир катарда турганыбыз биздин дагы бир кадам алдыга жылганыбыздан кабар берет. Аны менен катар үч өлкөнүн ортосундагы карым-катнаштын, кызматташтыктын бекемделишин дагы бир ирет тастыктады. Бүгүнкү жолугушуу чек-арачылардын ортосундагы достук мамилени чыңдоого, бири-бири менен таанышып, жаңы досторду табууга түрткү боло алды. Познакомиться и найти новых друзей среди пограничников. Баткен чек-арачыларынын арасында буга чейин үч өлкөнүн башын бириктирип, достукту бекемдеген спорттук мелдеш өткөн эмес. Андыктан алгачкы ирет өтүп жаткан эл аралык мелдеш уюшкандыкта өткөрүлдү. Ага кошуна Өзбекстан жана Тажикстандын чек-арачылары да катышып, жалпы 4 команда күч сынашты. Для участия в соревновании по мини-футболу организованный. Биз бүгүнкү мелдешке Тажикстандан келдик. Оюндун негизги максаты жеңиш эмес, улуттар аралык мамилени чыңдоо болуп саналат. Мелдеш аркылуу үч өлкөнүн чек-арачыларынын ортосунда кызматташтык мындан да бекемделет деп ойлойм. Ушул кичи футболду уюштуруп берген ЭКК уюмуна чоң ыраазычылык билдирем. Хотим поблагодарить ОБСЕ за организацию. Таймаш кызууланып, жарым финалдык беттешүүгө Кыргызстан менен Өзбекстандын командалары түштү. Оюндун жүрүшүндө Кыргызстан курама командасы мыкты оюн көрсөтүп, 7-2 эсебинде атаандаштарын артта калтырды. Мана бүгүнкү өткөрүлүп өткөн мусабакада Бүгүнкү өткөрүлүп жаткан кичи футбол мелдешине Өзбекстандан келип олтурабыз. Учурда маанайыбыз абдан жакшы. Ушул иш-чараны уюштурган Кыргызстан чек-арачыларына жана ЭКК уюмуна чоң ыраазычылык билдиребиз. көтөрүңкү рухта давам этмокто. Кандай маселе болбосун, ошол маселени дайым биз стол үстүндө сүйлөшүү аркылуу чечкенге бири-бирибизди дайым чакырып турабыз да. Негизинен биз эми баягы бул иш-чараны баштап берип атабыз. Биз ишенебиз, мындай иш-чара келечекте Тажикстан Республикасында же Өзбекстан Республикасында болушу толук ыктымал деп эсептейбиз. Эң негизгиси бүгүн баягы биз бири-бирибиз менен таанышып, сүйлөшүп, бири-бирибиз менен болгон контакттарды баягы жогорулатып, ошонун негизинде бул иш-чара кийин чек-арада кандайдыр бир маселелер пайда болгондо, ошо бири-бирибизди тааныган аркылуу ошолорду чечкенге жакшы бир площадка тузуп берет да, мындайча айтканда. Өлкөнүн коопсуздугу, элдин тынчтыгы үчүн чек-арада кызмат өтүп жаткан чек-арачылар үчүн мындай мелдеш үч өлкөнүн чек-арачылары үчүн биргелешип кызматташууда мааниси зор. Бул спорттук мелдеш үч өлкөнүн кызматташтыгын эле эмес, ынтымагын, достугун бекемдөөгө да чоң салымын кошот, деди Баткен облусу боюнча чек-ара башкармалыгынын башчысы. Бул иш-чаранын негизги максаты бул Баткен областында жайгашкан мамлекеттик чек-ара кызматынын чек-арачылары менен, ошондой эле коңушлаш жайгашкан Тажик Республикасынын чек-ара өкүлдөрү менен, ошондой эле Өзбекстандын чек-ара өкүлдөрү менен достук мамилени чыңдоо. Мен ойлойм, бүгүнкү биздин бул спорттук иш-чара эки өлкөнүн арасында бир гана чек-арачылардын арасында эмес, ушул чек-арада жашаган биздин элдердин дагы арасында ынтымактыкты, достукту бекемдейт деп ойлойм. Мындан кийин дагы биз ушул демилгенде өзүбүз Кыргызстан чек-арачылары көтөргөнүнө байланыштуу, мындан кийин дагы биз ойлойбуз, биздин коңушлаш ушул Тажик Республикасынын, Өзбек Республикасынын чек-ара өкүлчүлөрү ушундай иш-чараларды уюштуруп, улантабыз деген чоң үмүттөмүн. Мелдешти уюштурууга ЭККнун уюму көмөктөштү. Достук таймаштын эстафетасы Тажикстанга өткөрүлмөй болду. Мелдештин жыйынтыгында 1-чи орунду Кыргызстандын Баткен, 2-чи орунду Өзбекстандын Фергана, 3-чү орунду Тажикстандын Согди областарынын чек-арачылары ээледи. Баш байгени багындырган Кыргызстан чек-арачылары өлкө намысын татыктуу коргоп, атаандаштар арасында чек-ара кызматкерлеринин достугун бекемдөөгө дагы бир ирет салым кошо алды. Айчурок Каныбек кызы, Жорубек Кубанычбек уулу, Малина ТВ, Баткен облусу.